Негизи ишенесизби? Негизи ишенесизби мындай? Кандай десем? Айткан сөздөрүнө, кылып берем, жасап берем, элге кызмат кылам деген сөздөрүнө же болбосо? Эми жасайм дегенде жасалбай калган жумуштар деле болду да, туурабы? Демек, ишенбейм деп айтсаңыз болот. Скорее всего, воздерживаюсь дегендейчи. Ишенбейм да ага уже. Жок, буга чейинки айткан эме убадаларына турдубу? Анан эми дагы баягы эме кылып атпайбы, ар кандай маалыматтар таратып атпайбы? Негизи эле ишенесизби? Ишенбейм, Атамбаевге ишенбейм. Ишенбейм. А кайсы политикке ишенесиз? Эми азыр Сооронбай Жээнбеков эми ишти жакшы алып барып, жакшы эметип атат, биз ага ишенебиз. Көрүп атпайбы, результатты көрсөтүп атпайбы. Чоң. Ошого биз ыраазыбыз. Атамбаевга эмне себептен ишенбейсиз? Мурунку кылган эмелерин аткарган жок да, иштерин. Мисалы, кайсы иштерин? Ну, айткан сөздөрү ошо баардыгы ката чыгып атат. А азыркы президентке мына канча президенттерди эметип койду, эме кылган үчүн. Ошон үчүн биз ишенебиз, Сооронбай Жээнбековдун иштеп аткан ишине ишенем. Кеткенден кийин жамандай, ошол кызмат учурунда кылыш керек болчу да көп нерсеничи. Билбейм, эми элдин ою ар кандай да. Атамбаев деле, мисалы, хан болуп бийликке ээ болгондон кийин өзүнүн эмесин башкара баштайт, өзүнүн кландарын алып келе баштайт экен. Баары эле клан деп телевизордо көрсөтүп атат. Мунун кланы мындай экен, өткөндөн кийин эле болду. Бирин бирин жамандабай. Экономика түшүп атат. Бирин бирин жамандабай, кайра баарын билген кишини койгонго аракет кылса жакшы болот го деп ойлойм да. Айтсаңыз, Атамбаевка ишенесизби? Жок, ишенбейм. Эмне үчүн ишенбейсиз? Ишенбейм, азыркы чыгып аткан иштерин көрүп атпайбызбы, кайдан ишенесиң? Убагында ишенчиңиз беле? Жок, убагында деле, убагында эле. Азыркы президентибизгечи? Эми бул кишиге дагы кичине убакыт керек эми. Саламатсыздарбы? Сурамжылоо жүргүзүп атабыз, бир суроого жооп бересиздерби? Атамбаевка ишенесизби? Билбейм. Саясатка жокмун мен. Жок, ишенбейм. Эмне үчүн ишенбейсиз? Элди алдады да. Аны убагында ишенчиңизби? Убагында эле ишенген эмесмин. Эл билсин дегенби? Эми билбейм, эми кандай деп айтсам, эми Алмазбек Шаршенбаевичтин баягы революциядан кийинки кылган жумуштары эми бир аз да болсо мындай, кандай десем, эми салымдуу эле го.